Ассаламу алейкум. Бүгүн биздин Нурсафта соорулуп туугандар. Ошондой болгон. Ешка келди, чыгарган жыл 93, 2.2 плита, туугандар, на автомате машина. Коробкасы, движок, туугандар, өтө жакшы экен. Почти мындай айтканда, движок менен коробкада вложение жок, бир эле гидрокомпенсаторлордо анча мынча тыкылдап атат, туугандар, анча мынча. Бирок эми ал өтө эле мелочь нерсе, а так компрессиясы, тартканы как положено, туугандар. Оформление сразу бар, штраф, арест жок, туугандар. Төрт ушундай дөңгөлөктөр тең дискада, ромашка дискаларда, туугандар, полный төртөө тең зима дөңгөлөктөр басылган. Так, механический стеклоподъемник, көрсөңүздөр болот, туугандар, кол менен көтөрүп жүрөсүңөр. Электрорегулировка боковых зеркал бар, туугандар, как положено. Автоматы да, коробкасы да как положено которот, магнитофон иштейт, сигнал иштейт дегендей, туугандар. Так, ички салон өткөндө, ички салондорду деле, туугандар, арт жагын өттүк, көрүп атсыңар, передний обшивкаларда, салондор деле мына таптаза, туугандар, эчтеке кир жир, баягы айрылып калган, тутулуп калган жерлери жок. Люгу дагы бар машинада. Туугандар, арткы эмесин көргөзө кетели, туугандар. Бунуку дагы еще газ дагы бар, туугандар, төртүнчү поколение газ турат. Мына, көрсөңүздөр болот, чириген жерлери вообще жок, туугандар, зазорлору ордунда эле экен. Көрсөңүздөр болот, разрешениясы менен газ дагы баса как положено, техпаспортто разрешениясы бар деп турат, туугандар. Бунун баасын реально эле айтайлы, 360 000 сом, торгу бар. Кимге кызык болсо, биздин Нурс автосалонуна келе бересиздер. Биздин номерибиз 0556 23 20 70 номеринде. Ассаламу алейкум.